Хюлия Шайыр Стамбулдун Зейтинбурн аймагында жашайт. Ал үйүнөн кайрадан иштетүүчү таштандыларды тыкан топтоп, атайын кабыл алчу жерге алып келет. Күндө таштанды чогултуп алып келем. Үйүм бир аз алыс, бирок мен иштебегендиктен коңшуларымдыкында көтөрүп ала келем. Зейтинбурун акими аты баштаган наныңды таштандыдан чыгар долбоору боюнча ар бир 10 кг кайрадан иштетүүчү жарамдуу таштанды үчүн бир нан алышат. Ал нандар атайын карчыкага жаздырылып, жергиликтүүлөр каалаган убагында нан ала алышат экен. Саламатсызбы? Мага 2 нан берип коесузбу? Жергиликтүүлөр 6 айдан бери ушул жерге таштанды алып келип, нан алып турушат. Нан тараткан Искак Бурдурдун кээде нан жетпей калган күндөр да болот. Нан жетпей калган күндөр болот. Кээде көп таштанды өткөргөндөр нан келгенче күтүп калган күндөр да болот. Кээ бир жарандарыбыз таштандыларын таштап эле кетишет. Алардын нанын муктаж болгондорго таратабыз. Наныңды таштандыдан чыгар долбоорунан чогулган таштандылар Стамбул шаарынын эң чоң кайра иштетилчү жайына жөнөтүлөт. Зейтинбурунда күнүнө 10 танадан ашык таштанды чогулат. Бул жерден ар бирин бөлүштүрүп өзүнчө престейбиз. Андан ары таштандылар эритилип өнөр жайда колдонулганы кетет. Бурчин баажы күнүнө ушул жайга келип ишти көзөмөлдөйт. Күндүн ысыгында жагымсыз жеттин бурулдаган жерде иштеген жетекчи ага деле кайыл. Анткени долбоордун эң негизги максаты жаратылышты коргоо болгондон кийин кийинки урпактарга жаратылыш таза бойдон калат деп ыраазы. Бир тонна макулатура менен 17 бакты кескенден сактап калдык десек болот. Бир тонна айнекти кайра иштетип 100 литр бензин өндүрдүк. Негизи эле бул сыяктуу үнөмдөөлөр өлкөнүн экономикасын, жаратылышын үнөмдөөгө өбөлгө болот. Ушул кезде Түркиянын Стамбул шаарында 15 миллионго жакын калк жашайт. Алардан күнүнө орто эсеп менен 17 миң тонна таштанды чыгат. Ал эми Стамбулда бир нандын баасы орточо 25 сомду түзөт. Элвира Будайчиева, Азаттык, Стамбул шаары.